Туугандар, биздин Ислам Нур лагері мына Ысык көлдө старт алары 2-3 күн калыптыр. 8-июлда старт алабыз, Кудай буйрса. Кантип продуктыны тандайбыз биз силерге ошол кеңеш бере кетейин. Негизи эле өзүңөр кандай тандаш керек, свежий продуктыны кантип алыш керек. Азыр мен силерге бул мен окугам, маркетингди окугам да, буякта маркетингди окут магазинде. Кантип жылдырып эметкендеринчи ушул видео менен максимально репост кылып, поделиться кылып, бөлүшүп таратып коюңуздар. Азыр мен силерге кантип тандаганды көрсөтөм. Туугандар, мында айран жакшы көрөм, карагыла, алдыдагылар 27-июнь деп турат, мына 1 жума болуп калганда. Эми мына арттагысын карайбыз. Арттагылар мына 4-июль деп турат, карагыла туугандар. Кечеки эле свежий да. Бүгүн болсо 5-июль. Мына сааттан көрсөтөйүн, мына биринчиси меники 7-си бул июль ай, экинчи 5-чи күн датасы турат да, 5-июль деген сөз. Дагы бирөөн карайм, мына 4-июль деп турат туугандар. Келди азыр мен силерге копченый куйрукту карайлы, мына алдыдагыларды карайлы. 14-июнь деп турат мына чыккан күнүчү. Так, дагы бирөөсүн карайлы, мына орторок. Орто жерин алсак, дагы 14-июнь экен. Эми арт жагынан карайлы, эң артынан алайын. Эң арт жагына караганда 21-июнь деп турат, көрдүңөрбү туугандар? Мынакей туугандар, муну маркетингди окут, маркетингге ход ошо мурунураак чыккан продукцияны алдына коюп, чтобы элдерге беркилер карабайт эле, дагы алып кетип калат. Акча төлөп аткандан артынагы свежий продуктуну алып, сурогун карап жеңиздер. Мында эч бир күнөө жок, урдап аткан жокпуз, акча төлөп алып атабыз. Анан башка көп соок сүт, башка продукция көбүнчөсү, баары болсо көбүнчөсү ушундай коюлат да. Ошон үчүн караңыздар, шашпаңыздар. Кашаны мисалы биз лагерде балдарга эртең каша беребиз. Кашаны болсо мен базарлардан, башка эмелерден алганга аракет кылабыз. Өзүбүздүн балдарга да биз мурун бир видео чыгарган, билесиздерби? Экологический, чистый, таза Григорьевкада өзүнүн таласынан, өзүнүн полиосунан жасап, ошону баягы аябай майдалап ийбей, химикаттарды кошуп ийбей чыгарган кашалардын овсяная каша, берки рисовый, гречневый бардыгы бар. Ошол жактан алабыз, Кудай буйрса. Кымбатыраак кичине, бирок зато ден соолукка Кудайга шүгүр пайдалуу, анан даамы дагы сонунда мощный. Ошондой каша алабыз. Комментарийге кимге керек болсо сураңыздар, жооп беребиз. Ушундай ыкманы билгендер болсо, ооба мен билчүмүн деп жазып коюңуздар. Билбегендер болсо, ооба билбейт элем деп батаңыздарды берип коюңуздар.